Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москабар, элге жардам чыгарылышы. Эгерде сизге жардам керек болсо, анда биздин Телеграм каналга Москабарга жазыңыз же болбосо Ватсаптан жазсаңыз болот: 8 925 245 89 79. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Москабарда өткөнкү биздин кырсыкка кабылган Мухаммад деген жигитибиздин отчетун чыгарып коелу дедик. Себеби акча которуулар андай деле көп болгон жок. Мына, которгон адамдардын списогун деле чыгарып койдук. Андан соң кичине отчет катары ушул видеону чыгарып коелу. Ака, болду, мен видеого неме кылып сизге таштап берем. Азыр усталар менен сүйлөшкөн кеттим. Азыр усталар менен сүйлөшүп туруп, анан машинаны алып келем да. Азыр капотту сурасам, бир жерде некрашенный 5500 сом дейт. Кызыл Туу деген айылынан болом да, ака. Мен кой, Жалал Абадты Кызыл Туу деген айылынан болом да, Кызыл Байрак деп коет. Мына, туугандар, өзүңүздөр уктуңуздар, документтерин жөнөттү. Ишенбегендерге бир катар жөнөтүп коюңуз деп. Мына, машинанын дагы абалын бир көрүп коюңуздар, туугандар. Мына, таксыр, машинаны устага алып келдим. Уста 42 000 сурап атат. Капот сапотторду, немелерди алып келип бер деген. Шу машина, ака, но экран, анан мыякты лонжерону алмашат дейт. Ошол нарактан эме жеген ушул машина. Таксырым, түн айла жок, эртең күндүзү да келип, видеого тартып, запчасть папчасть алып келгенден кийин видеого тартып таштап берем, ака. Мына, туугандар, көрдүңүздөр өзүңүздөр, документтерин жөнөткөн. Анан өзүнүн картасын 2000 рубль кылып которуп койдук. Ошол жөнөткөн баардык туугандардан Алла ыраазы болсун. Андан сырткары, мына, дагы бир номер берди. Колдон келсе, ушул номерге акча которсоңуздар болот. Алимжан Касим Хасанбоевич деп чыгат экен. Ушул номерге которо бересиздер, эгерде жардам берүүчү инсандар болсо. Баардыгынан Алла ыраазы болсун. Өзүңүздөргө этият болуңуздар, туугандар. Баардыгыңыздарды бөтөн жерде бөөдө кырсыктан Аллахым сактасын. Аман болуңуздар, туугандар. Туугандар, элге жардам көрсөтүүсүнүн демөөрчүсү Нуралы: 8 937 762 37 30, 8 926 497 77 75. Бул жигиттер границага өздөрү кирип чыгат, жолдо жардам беришип, ишеничтүү, ортомчусу жок катташат. Документке дайыма жардам берет, границага чейин өздөрү барып, өздөрү алып келет, ортомчусу жок. Кайрылыңыздар.